Ассаламу алейкум туугандар. Назарыңыздарда кайрадан эле базар жок каналы. Бүгүн мен Бишкек шаарынын батыш тарабы Киркамстром Новопавловкада турам. Ушул жерден бир сатылуучу үй бар экен. Азыркы чыгарылышта сиздерге ошол жөнүндө маалымат берейин деген. Азыр мен турган жер көпчүлүгүңүздөр көрүп билип жүргөн Чүй областы Сокулук району деген жазуунун жанында турам. Ушул жерден Сокулук району башталат. Новопавловканын башталар жери. Бул жака чыгыш тарапка карай бассак, Бишкек шаары башталат. Бул Барпы Алыкулов жана Заводской көчөлөрү Бишкек шаары менен Сокулук районуну бөлүп турат туугандар. Биздин сатылуучу үй ушул Сокулук району деген жазуунун жанындагы Заводской көчөсү менен түз 300 метрдей басып барганда, биринчи эмес экинчи көчө Крупская көчөсүндө жайгашкан. Баруу жолун видеонун жүрүшүндө берем. Калган маалыматтарды анан бул Ден Сиопина көчөсүнөн көптөгөн маршруткалар өтөт туугандар. Машине базар жака карай, Карабалта, Беловодскийге. Анан Барпы Алыкулов көчөсү менен түз өйдөн карап кетсеңиздер, бул жакта Ак Ордо, Ак Өргө жана башка конуштар, топ тараптагы конуштарга чыгып кетсеңиз болот. Бир аз эле чыгышты карай басып барсаңыздар, Дордой Моторс, Кудайберген базары, андан ары Шлагбаум, Ош базары болуп кетет. Видеону аягына чейин күзөтүп туруңуздар. Калган маалыматтарды видеонун жүрүшүндө берем туугандар. Сатылуучу үйгө чейинки аралык ушул жерден 480 метр көргөздү Яндекс карта туугандар. Оң тарапта Империя пицца, сол тарапта Байтор бильярд клубу жана бир аз батышты карап бассаңыздар Фрунзе Народный маркеттери да жайгашкан. Ден Сиопина көчөсү менен түндүктү карай басып келип жатканыңыздарда тупикти көрө аласыздар туугандар. Ошол тупикке жеткенде сол тарапка кайрыласыздар. Кайрылганыңыздарда бул көчө Крупская көчөсү болуп аталат. Оң тарапты карап келгениңиздерде мына ушундай үйдү көрө аласыздар. Адреси Крупская көчөсү 51. Көчө тараптан көрүп турганыңыздардай ворота менен тосулган, блок менен да тосулуптур мындай. Анан бул жакта бул сатылуучу үйгө жакын жерде мектеп, садик бар экен. Көрүп турганыңыздардай эле жол боюнда Народный маркети, Фрунзе маркеттери да жакын жерде жайгашкан туугандар. Ден Сиопина көчөсүнө чейинки аралык Яндекс карта 480 метр көргөздү. Эгер мындай түзүнөн эле үйлөрдү элестет жок деп элестетип түз өтсөңүздөр 380 метр экен. Андан ары мына бул сатылуучу үйдүн короосунун көрүнүшү. Жердин аянты 7 соток. Документтер боюнча техпаспорт, кызыл китеп баары бар экен. Суу, свет, канализация баары бар экен туугандар. Үй жөнүндө айтсак, бышкан кирпич менен бүтүрүлгөн 70 квадрат метр. Алды тарабы мындай стяжка болуптур. Ортонон киргениңиздеги жер болсо шагыл төшөлүптүр туугандар. Азыр сиздерге биринчи эле болуп бул үйдүн ички тараптарын көргөзөйүн. Андан соң короосуна чыгып дагы калган маалыматтарды берем. Ал жакта баня туугандар. Түндүк тарабы мындай чакан, нафес да бар экен. Эми бисмиллахиррахманиррахим деп киргенде прихожка. Ушул жерден сол тарапка кайрылсаңыздар, ал жакта бир суу чыгарылган бөлмө бар экен. Негизи боюнча душ, ваннага расчет алынган окшойт. Азыркы учурда ичи толук түрдө бүтө элек. Бул жака түз киргениңизде кухня жайгашкан. Узун туурасы 3,5 × 5. Кухня мебелдер коюлуптур. Газовый плита бар экен. Дубалдары шпаклевка. Батыш тараптан 2 чыгаштан болгон терезе орнотулган. Андан ары ушул эле кухнядан түз өтсөк, бул жакта бир коридор. Бул коридор менен өйдө тараптагы залга жана сол тарапка кайрылсак, бир спальный бөлмөгө өтүп кете алат экенбиз. Бардык бөлмөлөрдүн полу жыгаштан болгон пол туугандар. Сиздерге биринчи болуп залды көргөзөйүн. Узун туурасы 4,5 × 5,5. Түндүк тараптан 2 терезе орнотулган. Полу жыгаштан болгон пол туугандар.
Эми андан ары кайра эле коридорго чыгып, оң тарапка кайрылганда бул жакта спальня бөлмө жайгашкан. Узун турасы 3x3. Дуалдары шпаклевка. Чыгыш тараптан бир жыгачтан болгон терезе орнотулуптур. Терезебиз 2 кабат экен туугандар. Мынакей. Эми кайра эле короосуна чыгайын үйдөн. Ал жакта гараж. Анан баня да бар экен. Үй ээси менен өзүмен телефондо эле сүйлөшүп, маалыматтарды алгам. Туугандар азыркы учурда бул жерде квартиранттар жашайт. Ошого бул жакта баня эшиги жабык экен. Гараждын деле эшиктери ключ ключтөлгөн. Үй ээсинин айтуусуна караганда яма бар экен. Яма курулуп гараждын ичинде. Машина оңдогонго ыңгайлуу. Андан ары бул үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Кошуна менен болгон аралык 1-2 метрдей аралык бар экен. Андан ары эми короосуна чыгайын туугандар. Бул мына үйдүн түндүк тарабында ушунча бош жер да бар. Калаган жер жемиш тексеңиз болот. Бул жерден качалка менен да суу чыгат экен. Үйдүн тышкы тарабындагы туалет эң үйдүн түндүк тарабына жайгашыптыр. Бул жакта жаңгак багы, анан өрүк багы да бар экен. Мына машиналар менен болгон граница. Мен сиздерге туугандар болушунча маалыматты бердим окшойт, колдон келишинче. Кандайдыр бир маалымат калган болсо, үй ээсинин номери экранда жана описанияда турат. Звонок кылып сүйлөшүп, билип алсаңыздар болот. Эми бул үйдүн баасына $38,000 деп атышат. Сүйлөшүүлөр болот. Туугандар ээсинин номерин экранга жана описанияга калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүүлөр болот туугандар. Анан менде Instagram жана TikTok, Telegramдар деле бар. Instagram менен TikToкту да базар жок деп английский буква менен издесеңиздер табылат. Telegram группаны үй жер деп издесеңиздер табылат туугандар. Telegram группада менин YouTube каналымда кездешпеген сатылуучу үйлөр да кездешип калат. Анан сиз эгер үй сатуучу болсоңуз, сиз да ошол жака сүрөттөрүңүздү жөнөтүп үйлөрүңүздүн реклама кылсаңыз болот туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта калыңыздар.